Так. Жаш кишиге, жаш балдар келсеңер да. Жаңы келдиңиз олошто. Жаңы келдиңерби? Кыргыз армиясына келдиңер. 18-ге толдуңар. Кыргыз мындай жигити болдуңар, туурабы? Точно. Ата-энеңер, үйдөгүлөр мамлекетке кызмат кыл деп биринчи өмүрүңөрдөгү эң биринчи мамлекетке кызмат кылууну мына баштадыңар. Туурабы? Ошондой. Ошондо жаштар кызмат кылгыла, бири-бириңерге жардам бергиле, үйрөнгүлө баардыгын. Денсаулыктар жакшыбы? Ким билет шахматты? Ha? Senç, bilesin mi? Sen bilesin mi şahmat oynaşan? Ya. Точно билем. Kana жүрчү? Билгенди текшелейин сени. Жүр. Mına gördün mü? Açılıp kaldım. Ben bunu ayak soğup koydum buna. Taktik уже жеңилдиң уже sen уже. О, вот этот вот мен сени күттүм эле ушундай кылат депчи. Молодец. Давай дальше. Мына жака кирип кеттим. Мына Ферза менен кирдим уже мен. Менге жакындап калдым. Көрдүңбү? Так, мынауңду мен жок кылайын акыры, а? Жүрдүм, ийби мына шах. Не болду? Каяка жүрөсүң? Мат болду. Мат. Жакшы болду. Önünü seversin. Abalar sağın odası var mı? Var. Aynen gibi abalar sağınasın, tuğancıyı sağınasın, atamı sağınasın, kırtıvanları sağınasın. Şunun vardır, mamleketimiz için, elimiz için. Bakın bu, жақсылап жүрді. Несі отырады, қара бар. Тамақ қандай? Тамақ жақсы değil mi? Bir-birine ұрышпағылар. Bakın bu, ұрышпай bir-birine қолдап тұр қызматты. Таштап қарамыз, ha?